Кара Суу базарында, Россиянын Детский мир магазининде сатылган ушундай сонун болгон кыздарга жана балдарга камизондорубуз бар. Карагыла, вообще эч нерсе болбойт, стиралкага салып жууса дагы. Буну иштетип көргөндөр билет. Өзүмдүн кызыма да ушудан кийгизген болчумун. Муну ошол 1 жаштан баштап 2,5 жашка, 2-2,5 жашка чейин кеңири кийгизесиңер. Буну аз эле количествода калды, заказ берип жетишип калгыла. Болгон баасы 1700 сомдон. Билесиңер, Детский мирде азыр 2500, даже кээ бир 3000ге чейин сатылат буларчы. Андан тышкары мындай курткаларыбыз дагы бар, жазгыга, күзгүгө, азыркы сезонго да эмичи. Булар канчадан? Буларды айтып коеюнчу. Булар 1500дөн. Мыналар неме, толстовка, начёсу бар толстовкалар, ичи капюшону жогун ошо бирөөсүн ачып көргөзүң эле. Азыркы сезонго как раз кыздарга мындай. Капюшондору менен. Карагыла, мына материалы вообще эч нерсе болбойт дейт, түлөбөйт, вообще сонун материалда. Мына ичи начёс, прям Кытайдын өзүнөн заказ кылып алдырганбыз буларды. Буларыңыз канчадан? Булар 500 сомдон. Булар 500дөн. Мынабу булар канча жаштан канча жашка чейин бар негизи? Үчүнчү, төртүнчү класска чейин түшө берет. Үчүнчү, төртүнчү класстагы балдарга, балдар, кыздарга бар экен. А мына балдардыкын ачып көргөзүң эле. Болгон баасы 500 сомдон экен. Чындыгында мындай бааны башка жерден таппайсыңар. Карагыла, о, ичини көрдүңөрбү? Вообще өзүмдүн балама дагы бирде алдырып кийет окшойм. Мына материалы вообще сонун дейм, мына эч нерсе болбойт. Өзү да үйдө жаш балдар дагы кийип жүрөт. Вообще сонун экен. Мынабучу 500 сомдон. Ошондо мынабу канча жашка туура келип калат? Бул биринчи класстарга түшөт. Биринчи, экинчи класста Ооба, башталат экен да. биринчи, экинчи класстарга түшөт, ооба. Вообще Мунун карагыла. размерлери бар баардыгынын. Размеринин баары бар экен, ушуларды эми билип коюшуңуз керек экен. Анан мынабу буларыңыз канчадан? Булар Кроссовка. 1400дөн сатып атабыз, сатылып. 1400дөн. Мынандай чоң подростковый балдарга. 1800дөн сатып. 1800дөн. Ичи неме экен, кышкыга. Үчөө, төртөө эле калды аларданчы. А мынантип кыздарга дагы кроссовкалар бар экен. Буларыңыз канчадан? Булар 1300дөн. 1300дөн. Азыр жазгыга, күзгүгө, ошондой сезонго экен да булар, а? Азырынча. Күзгүгө, жазгыга экен, алып жетишип калсаңар болот. Мыналар болсо кышкыга экен. Андан тышкары мынандай Детский мирден сатылган сонун болгон камизондор бар. Булар 800дөн. Мунусу канча? Ал деле 800. Бул да 800дөн экен. Бул деле 800, э? Мынандай сонун. Бул мисалы буларды, ушуларды мыналардын ичинен кийгизип алсаңар дагы болот да. Алып, анан эртең жазда өзүнү кийгизе бересиңер алып. Андан тышкары мындан карагыла, вообще сонун качестводагы безрукавкалары бар. Булар 1000 сомдон, а? 1000 сомдон. 1000 сомдон. Бул артындагычы? Бардыгы. Бул деле 1000 сомдон. Карагыла, мынасы айрыкча вообще сонун качество экен. Мынабу бунуңуз канча? Ал 1300дөн. Булар 1300дөн. Акыркы бирөө калды. Мыналарыңыз канча? Булар Ушул? 400дөн. Булар 400дөн. Бул деле түлөбөйт, эч нерсе болбойт, жакшысынан. Просто бул без начёс, булар начёсу менен экен. Канчадан экен? 800. 800дөн. Бул кайсыл жерде десеңер, могул ылдыйда Турат Али базары, бул чекеден аскерият бар го, ошол жактан келгенде ушул местода келсеңер болот. А бул жагында жогору жактан Өзгөн, Бишкек стоянкадан прямой түшсөңөр, ылдыйга ушул жака келесиңер. Азыр телефон номер коюп коем, ошол жака кирип, WhatsApp группасы дагы бар. WhatsApp группага ушул товарлардын дагы түрлөрүнүн баалары менен ошол жака жүктөйт. Ошол жактан заказ берсеңер, Кыргызстандын баардык региондоруна дагы доставка менен жөнөтөт.